السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله وحد الله الصمد لا والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. قرآن دوستو үчүн محمد пайгамбарыбыздын الله تعالىنын ыраазычылыгы үчүн Кудайдын уулу Мухаммеддин үммөтү болгон Алтынбек баласы Үмүтбектин арбагына багыштадык. Жаткан жерлерин жаннатыңдан берип, ушул дүйнөдө билип билбей жасап кеткен күнөөлөрүн болсо кечирип, бейишиңден орун бере көр. Аллахума раббана атина фит дунья хасаната ва бил ахирати хасаната ва кина азабан нар бир рахматика я архамар рахим. Амин. Аллаху акбар. Менин деле башыман өткөн, бала жоготуш өтө кыйын билебиз. Көкүрөгүбүз менен сезип турабыз, туюп турабыз, бирок айла жок экен эми. Кырсык баягы Кудайдын маңдайга жазган жашын көрөт экенбиз. Президент Садыр Жапаров бүгүн 5 октябрда 2020 жылдын октябрь окуялары учурунда каза болгон Алтынбек уулу Үмүтбектин үй бүлөсү атасы Алтынбек Жуматаев жана эжеси Инаят Жээнәлиева менен жолугушту. Жолугушуу алдында мамлекет башчысы Үмүтбектин арбагына багыштап Куран окуду. Садыр Жапаров жаш жигиттин туугандары менен жакындарына дагы бир жолу көңүл айтып, ата-эне үчүн баланын ордун эч нерсе толтура албасын белгиледи. Президент октябрь окуяларынан көп өтпөй Бишкек шаарынын мэриясына Үмүтбектин үй бүлөсүнө колдоо көрсөтүү үчүн батир берүүнү тапшырганын, бирок маселе борбордук мэриянын айрым кызматкерлеринин шалаакылыгынан улам кечеңдеп кеткенин кошумчалады. Мамлекет башчысынын бул тууралуу жакында эле маалыматы болуп, аталган кырдаалды жеке көзөмөлүнө алган жана бүгүнкү күндө бардык маселелер чечилген. Ал Алтынбек Жуматаевка Бишкек шаарындагы 2 бөлмөлүү батирдин ачкычын тапшырды.